Биз ОМОНбуз азыр. ОМОН дегенди угуп атасыңбы? ОМОН деген. Анан жок дегенде акча берип ОМОН кылса жыргабайсыңбы? Акчасы да жок, голяк, голый ОМОНбуз, голый ОМОН. Айдап атасыз жок, шылдың кылып берип коюптур муну. Анан ОМОН деп атышса, Баатырды эмне кыласың? Анан мунун эмне кереги бар? Баатырдын ордуна ОМОН болуп калдыңыздар да. ОМОНбуз азыр, ОМОН. Баатыр деп. Сүрөткө тартып. Эми жазганда ОМОН деп жазгыла. Баатыр деп. ОМОНдор деп чыгаргыла мындай, мына. Эмне, ошондой кармаса. Акча албаган ОМОНдор деп чыгаргыла. Акча алган ОМОН. Муну шылдыңдап эле бериптир да анда, э? Шылдың экен да, шылдың. Статуста жок. Эчтеке жок. Андан да чөптөн учуп түшүп кеткенге Ниязалиева келип, ИСДПКга өткөргүлө деп, жөн эле учуп түшкөн, учуп түшпөгөндөрдү да баарын Баатыр көп окуй. СДПКга өткүлө депчи. Ушинтип Ниязалиева деген ошентип кетпедиби? Азыркы вице премьер, э? Ооба, азыркы жана айымчы, айым. Айым, айым, айым. Мына. Анан мунун эмне кереги бар? Эчтекеге жарабасаң, ОМОН айланып калсаң, анан муну салып алып эмне кереги бар? Эл да жок көрүп атпайбы? Силер эле кылдыңар беле революцияны деп. Анан жок дегенде элден журттан чыкпай тура туралы, элден журттан деле чыгып калдык го, бастырбайт эми бизди. Садырдан акча алыптырсың, Бектасардан акча алыптырсың. Бизге де бер, революцияны биз да кылганбыз деп атпайбы? Кээлер түшүнгөн, түшүнбөгөндөр. Анан килтейип эле КТРКдан айтып атышса, элдин баары акча сурап атпайбы менден. Сен эле жалгыз революция кылдың беле? Тигилерден алган акчаңдан бергениң дешип. Эми биз анчалык деле жана карап аталардай акча алып төлөгөн элекпиз. Акча берсе айтсынчы, ушул ОМОН деп бизди айтып аткандар акча берсе айтсын, Шык Маматов айтсын. Бекназаров жай 2000 сомун көп көрсө алып кетсин. Мен 500 эмес, 1000 сомдун продуктусун берем. Өлүңдү көрөйүн, менин үйүмөн 40 000 сомдун продуктун. Өлкө башчыбыз деле өткөндө ОМОНдор уюштуруп атат деди го митингди. Ошого кандай карайсыз? Ошого аябай нааразы болуп карап, Бакиев көчүгү менен келип атат го деп ыза болгонуман айтып атпайбынбы. Өлкө башчыны биз алып келдик да, эл алып келбеди, я. Өлкө башчы эмне, тиги Бакиев отставкага чыгып же отпускага чыгып кетип, анын ордуна президент болду эле. Эл ушинтип кырылып, өлүп асты. Артыбыз момунтип чуркап, жанагынтип үйдөн бери штаб кылып, ошентип атып алып келбедик беле, я. Кыштын кырдаан чилдесинде митингге чыгып атып. Анан мындай аябай приказ менен келсе, атым ата Бакиев пенсияга чыгып кетип, анын ордуна Путиндей, Ельциндей болуп келсе, анда айтышсын. Биз жөн эле мындай өсөм менен болгонбуз деп. Элдин эмгеги менен президент болду да. Ушул бийликти бүт биз алып келбедикпи? Же кылып чыгарып берип койбойбу? Өлүң кыргын Отунбаева, карасаң ай муну. Бул эмне деген эмен жазган? Раздел вторая деген кыргызчасы эмне бул? Раздел вторая. Ошо бир кагаз жана бир документ. Мусорный кагаздарды эле эметип. Мусорду берген турбайбы анан муну. Муну карабайсың, мына, мына, мынакей. Шылдың шыл. Бул жанагы күбөлүктүн ичинде бекен, э? Ооба, ошо. Көрүп атпайсыңбы да, сенин астынан алып чыгып атпаймынбы? Ушинтип жасалган турбайбы? Мына. Ичинде кагаз толтурулган. Мына, раздел втораясы эмне, айланайын? Бөлүмдө. Иә. Мындай тартип. Бөлүндейби? Ошондо эле бөлүп жасашкан тура муну. Кудай шылдың кылбасын. Кудайга койдум тузуңузду ушуларды. Ошону жазып койчу. Жок, эмне кыласыз эми мен? Кай үйүмдө туздаан тарткан. Мына эми бата берип коеюн, ушуну тарткыла. Шылдың кылышыптыр. Агарбасын, көгөрбөсүн. 100 баланын арбагы урсун. Үйүмдө тузумду тарт, даамымды тартышкан. 1 сом акча беришкен эмес. Акчасынын кереги жок. Мен эл үчүн ошол кезде чыккам. Бийликтин коррупциясы үчүн. Акчасын ошолорго бердим. Кудай берерин унутпасын. Кудай шылдың кылбасын. Ушулар кудайчы болуп, агарбай, көгөрбөй калсын. Кыргызстаныбыз бүтүн болсун, аман болсун, бөлүнбөсүн. Могу бутукулар жоголсун. Тузум урсун. Тузум урсун. Кыргызстандан, айрыкча Нарындан айланайын. Нарынды мен эч качан сатпайм, ачка калсам дагы. Могуларын өздөрү тиге. Кудай жеткирсин. Конституция кыргыз. Отунбаева о деген тамга бербей эле кетти. Эчтеке нөл. Нөл. 1 сом беришкен эмес. Ой, рахмат эмес, суу берген жок. Бекназар бир барсак бутун сүлкүлдөтүп Ошко кетип баратам. Момундай, момундай деп эле кибиштеп калыштыр аябай стандартный кийинип. Мына буттары монтип көрсөтүп, мынтип мынтип туруп эле бирибизди да чакырган жок. Анан эле кырылып эле алтын талашып аткан соң эле ушул күнгө чейин эле кырылып эчтеке алган жокпуз. Анан 50 000ди делечи, чынымды айтсам, Асыл мен тияка чыгып айткан үчүн эле жиним келип айтып атам да. 50 000 делечи шылдың кылып, эми азыр ушу митингге кошулбасын деп эле берип койду, жаракат алды деп эле. Калп эле шылдың кылып атышат булар, шылдың кылып атышат. Асылды деле шылдың кылып атат. Отунбаева келгенде Асыл наоборот айткан: «Саясатташтырбагыла», — дегенде, Асылды Отунбаева жаман көргөн. Анан азыркы саясатташпы. А бүгүн келсе, бүгүн, баягы күнү эле келгенде Асыл деген өткөндө Наримандын барып этин жеп, «Менин балам рак болуп өлгөн, ура!» деп, монтип кыйкырып, Нариманды колдош керек деп этин жеп, антип мынтип алып, кайра келип тиги бийликтин немесин сүйлөп, Бишкекке барып сүйлөп келбедиби? А жа Бактыгүл деген жанареки бир кагаз таратканга единицага бир 3000 сомдон алганбыз. Бактыгүл келип, ошону алып алып, Бишкекке барып сүйлөп келбедиби? Алып алып эле кайра барып сүйлөп келип атышат. 50 000ди алып алып, баягы министрлер келгенде Бактыгүл тиги жерге туруп алып каршы чыкты: «Эшикке чыгышсын эле, эшикке чыгышсын, театрга өткөргөнгө болбойт», — деп. Кайра барып. Ошол деле сүрөттөр бар, бийликтегилер ошону карабайбы, баары эле көкмөй атам. Мейлүүлөр деле барбы тиякта? Ой, мени акча алыптыр деп исилдеги ушулардын эмне алып атканын исилдешпейби? Акча алсам, акым бар болчу, бербей атпайбы, өлүн көрөйүн, бербей атат. Берсе алат элем да. Бекназар жок, чаңын да таппайсың, бербейт. 2000 сом берген болду. Шыкмамат кайрылып салам да айткан жок, «Ой, эже, кандайсың?» да деген жок. Адылга айтпа, качыра көр, кокуй, качыра көр деп курткамды кийген качкан Шыкмамат кайрылган да жок. Телефон чалышкан жокпу? Ой, чалган жок, эмне кылат бизди, болду да. Алар бийликке келишти, бизди обон болуп калбадык. Биз обонбуз азыр. Обон дегенди угуп атасыңбы, обон дегенди? Анан жок дегенде акча берип обон кылса жыргабайсыңбы? Акчасы да жок, голяк, голый обонбуз, голый обон. Жок эчтеке. Эчтеке жок. Мына Шыкмамат берсе да айтсын. Атамбаев берсе да айтсын, мына бердик эле деп. Отунбаева берсе да айтсын. Анан тетирекини берип тур, муну да Бекназар элдин көзүнчө бербейт. Бир коктунун аягына кетиптир баягы үйүмдө жаткан Бекназар. Ошол жака келсин дейт, айланайын. Мен аяка барып эмне кылып алам? Барган алган эмесмин. Андан кийин Шыкмамат муну секретаршасына таштап кетиптир, алып алсын деп. Анан жинди немедей болуп мен да барып алып алам ал секретаршасынан бир жылдан кийин. Өрттөнүп өлсүн тигини, өрттөнүп өлдүм. Аракетимди алсын бе? Ал өрттөп чыкты. Жагбай отко, жагбай, баатыр эмесмин. Бул сиздин «Апрель баатыры» деген наамыңыз, э? Наам болбосо аңгатышты, наам көрөйүн. Баатыр болбой эле койсок болмок, 100 бала өлүп калды. Отко жагыбый, көзүмө көрсөтпөй жагыбый тиги. Вообще жагыбый. Кереги жок. Күйдүм, бір ғана күйдім, күйдім чоқай, күйдім бір ғана десем, күйдім жоқ жүрегімдің ай башында, күйдім ай жүгірдей, күйдім жоқ. Наамыңыз, э? Бул мен «Апрель баатыр» наам болбой эле койдум. Мына 100 сом 50 тыйын болот дегенде 100 бала өлдү эле. Ошо 100 бала жалко мага. Бекер баатыр болуп турса, азыр 2 сом 5 сом.